Тапшырылып жаткан машиналар сөзсүз түрдө ушул COVID-19ду жеңүүгө кызмат кылат. Мына аны жакшыртуу жана оптималдаштыруу үчүн бир абдан бир салым кошот деген үмүттөбүз. Бүгүнкү сегиз машина Ысык Көл, Ала Бука, Сокулук, Ак Суу, Базар Коргон, Ноокат, Жумгал райондоруна, анан ошондой эле Бишкек мамлекеттик санэпиднадзорго берилет. Ушул машиналар элибиздин чын ден соолугун чыңдоо үчүн мындай кызмат кылсын, мамлекетибизде туруктуу өнүгүүлөр болсун, анан эч ким оорубасын, элибиз аман эсен болсун. Ушул батыраак Эже, биз бизге айтсаңыз, айтсаңыз. Же такпачы. Фамилиям Ашимбаева Оразбай Рустамбековна. Мен азыр мына Жогорку Кеңештин, президенттин аркасындагы зданияга келдим. Фамилиям Ашимбаева Оразбай Рустамбекова. 14 эгиз балам бар. Жети балам инвалид. Ошонун беш инвалидтен мусегине. Мусек Акбаева Жаңыл деген министр Бейшеналиевге взятка алат экен дагы, бир адамды пенсияга чыгарыш үчүн 100 000 доллар алат экен. 100 000 сомдон сурап атат. А мыналарың болсо кетти. А скорыйды биз Ош областынын Кара Кулжа районунун Чалма айыл өкмөтүндө скорый жок, скорый. Биздики өлүп атат, тирилип атат, карабай атат. Бирөөнү президентке бердик. Азыр мына сүйлөп атат. Мына балдар таптырып берем. Мына азыр жазып берем мен. Президенттин кагазы бар. Биз президентке 4-майларда киргенбиз, арыз жазып атабыз. А Бейшеналиев болсо күч колдонуп түзүп атат бизди өзү. Кандай акысы бар? Бизди кабыл алганга келди өзү. Коронавирус деп уу коргошун ичирип, элди өлтүргөнгө келди. Биз скорый керек бизге. Мусек заключениеге пара алат 100 000 бир кишиге. А 10 кишиден канча? А Кыргызстан боюнча инвалид. А булар тааныштарына берген мусектен чыккан инвалидтер азыр чет өлкөдөчү иштеп атат. Биякта мусек деген инвалид өлгөлү атам деп бир адам пенсия алат экен. Муну ким карайт? Мына соцзащита министерство кандышып бүттү. Буларга жазып атып чарчадык. 2009дан мына 2021ге чейин, буга чейин, азыр да ушундай кыйнап атат.